Өзбекстандық азамат Рахимов және қырғызстандық Айбек Шумкарбеков кез келишет. Спортшылардын аракеттерин байкап көрө. Өзбекстандык спортчу 24 жашта, бойунун узундугу 172 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Изат Тим спорт клубунун ушул өкүлү машыктыруусу Изат Шарипов ал ушул муайтай боюнча машыгып келет. Булачын Гүзөлмөн самбо боюнча жана тайбокс боюнча Өзбекстан чемпиону аткан спортчу кандай аракеттерин көрөт байкап көрөбүз. Айбек Шумкарбеков ушул 21 жашта, бойунун узундугу 175 сантиметр, салмагы 72 килограмм. Веб селекшн 22 жана веб профайт 58 турнирлеринин жеңүүчүсү болгон. Мушкердин аракеттери кандай болот, аракетин көрөбүз. Pride Team ушул Талас спорт клубунун өкүлү болгон Айбек Шумкарбекова чейин профессионалдык рингде 6 беттешет көрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе, 4 ирет ушул жеңилүү узасын тарткан ал Чыңгыз Изабековдун колуна машыгып келет жана анын спорттогу кайманаты Орел жолсо Бүркүт деп койсок да болот. Өзүнүн чолок шымынындагы оң жагында жазылып турат Орел деп өзүнүн ушул кайманаты. Демек биз ушул Бүркүттүн чапчаңдыгын, алгырлыгын дагы байкап көрөбүз жана ал чындыгында эле азырынча ушул бүркүттөрдө эле чап салып, бүркүттөрдө эле ушул каршылашына тап көрсөтүп аракетин көрүүгө мыкты экенин дагы умтулат. Ал эми Азамат Рахимов кандай жооп берет, өзүн канчалык деңгээлде мыкты көрсөтөт, аны дагы байкап көрөбүз. Толугу менен беттеш Айбек Шумкарбеков көзөмөлдөгө умтулат жана Орелдун мынтип каптал соокулары менен дагы каршылашынын шаштысын алууга болгон аракеттери, ар бир учур, ар бир аракет бул эми ийгилик менен коштолуусу дагы зарыл. Демек муунтуга болгон аракеттер бар жана каршылашын муунталабы жок, кубаттуу сокулар менен гана уруп тим болууга токтолот. А биз болсо анын ушул калган аракеттерин дагы байкап көрөбүз жана бул аракеттер кандай таасирин тийгизет байкап көрөбүз. Аракеттер бар, ар бир коштолгон учур, ар бир кубаттуу соккулар бул спортчулардын мыкты даярдыгынан дагы кабар берери талашсыз. Андыктан аракеттерди байкайбыз жана учурларды дагы көрөбүз. Спортчулардын ар бир жолдогон соккусу, ар бир көргөн аракети өзгөчө. Андан ары Айбек Шумкарбеков каршылашын үстүндө отурган боюнча ушул кубаттуу соокуларды жолдоп атып бир аз чарчап калгандай. Демек бүркүттүн дагы ушул чарчап калды, бир аз эс алып алуусу керек, бирок ал ортодо толугу менен көзөмөлдөп каршылашын байлаган абалда аракеттерин улантууга дагы дайын. А биз болсо аракеттерди көрөбүз. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу сокку бул эми спортчулардын кийинки аракеттерин көп кабар берет жана Айбек Шумкарбеков мынтип эми каршылашын муунтуга болгон аракеттери бар жана Азамат Рахимов багынып берүүдөн башка аргасы жок. Ал эми Шумкарбеков болсо Орелуна ошол өзүнүн кубаттуу колдору менен каршылашын муунтуп мынтип жеңишке жеткенден кийин ашыкпайт, ушул өзүнүн салкын кандуугуна кармап жеңишти дагы ушул өтө бир белгилеген жок. Айтор ал ушул жете турган жеңиштер али алдыда деген, мен жете турган жеңиштер али алдыда деген сыяктуу дагы таасирлерди калтырган Айбек Шумкарбековдун албетте биз кийинки ушул беттештерин дагы күтөбүз жана Орелдун биз бул жеңиш менен куттуктайбыз.